Get ready with me кыргызча. Мен бүгүн боёнбойм, анткени мен абдан чарчадым боёнгондон. Өзүм менин кыргыз тилим жакшы эле, бирок мен көбүнчө орусча сүйлөшөм, досторум да орусча сүйлөшөт, үйдө болсо аралаш орусча, кыргызча. Ошондуктан менде кичине орусча акцент бар. Бирок мага жаман сөздөрдү жазбай, андан көрө поддержка жазыңыз. Мен ушундай кремди коем, абдан сонун, мага жагат. SPF, мага абдан ушул SPF жагат, анча деле популярный эмес, анча деле адам көп билбейт, бирок абдан жакшы жана арзан SPF, мага жагат. Мойнубузга дагы шыбайбыз. Мен азыр жөн эле материал алган үчүн ишке чыгам, ошондуктан жөнөкөй эле кийинебиз, бирок комфортно. Ишикте аба ырайы абдан сонун, ошондуктан мен ушундай кофта кием, ушундай жөнөкөй эле джинсы кием, свободный. Аба ырайы бир аз шамал, ошондуктан мен пиджак кием. В принципе, базовый эле болду. Кепка кием, анткени менин башым май. Ушундай жөнөкөй образ менде болду. Ушундай формат видео жакса, комментарий жана лайк баскыла, подписка кылгыла.